Акылбек Үсөнбекович, дагы бир сизден бир сураныч. Мына, Кара Суу шаары боюнча 2019-жылы ЭБРден өткөн канализация маселесичи, ушу 5 жылдын ичинде дагы деле чечиле элек да. Ушуну жеке көзөмөлүңүзгө алып, ушу 25-жылда буюрса бүтүрүп берсеңиздер. Эми жогоруда айтып кеттиңиз, ички миграция күч алып атат. Эгерде ошол жерде канализация маселеси чечилсе, ал жерде инфратүзүмдөрү бир кыйла жакшы болуп калды, базар бар, рыночный экономикасы жакшы эле, баягы көп кабаттуу, баягы арзан турак жай, ипотекалык турак жайлар курулса, токтомок да бир аз ушу урбанизациячы. Урматтуу Акылбек Үсөнбекович, чындыгында бүгүн эртеңинден бери ошо сиз маалымат бердиңиз, биз өзүбүз көзүбүз менен көрүп, өкмөт тарабынан жасалып аткан иштерди көрүп, чындыгында аябай алкышка арзыйт. Ишиңиз мындан ары дагы ийгиликтер боло берсин. Жеке өзүмдүн жана элибиздин атынан ыраазычылык билдирем. Ошол эле чогуу мына алдыдагы 25-, 26-жылдар, Акылбек Үсөнбекович, бизге дагы көбүнчө кайрылып атышат. Мына, Ооган согушунун ардагерлери, Чернобыль авариясынын катышуучулары 2009-жылы 6000 сомдук баягы соц жардам алышат экен. Ошол боюнча бүгүнкү күнгө чейин баягы көтөрүлбөй келди да. Эми 25-, 26-жылдары бул сумма көтөрүлөбү? Эми 6000 сомго чындыгында бүгүн бир нерсе келиш кыйын. 25, 26га көтөрөбүз. А суммасы так маалымат Жок. Жок. Азыр чечиле элек, азыр параметрлерди бекитип алсак, анан да карайбыз, бирок көтөрөбүз. Буюрса, көтөрүлөт. Рахмат чоң. Ошол эле чогуу бул экология көйгөй чындыгында бул дүйнөдө болуп атат. Ошол эле чогуу биздин ошо Бишкек шаарында дагы смог көйгөйү мына көп жылдан бери келип аткан чоң бир көйгөй. Ушунун чечүү жолдорун каражат бөлдүңүздөрбү? Азыр жогоруда мэрибиз дагы айтып кетти. Мисалы, эми бир альтернатива катары газификацияны карап атабыз. Ушул боюнча. 1 миллиард 600 миллион сом таап, мурунку ошону курган ТБА компаниясына барып, анткени капиталдык ремонтту кайсы компания койсо, ошо жасаш керек экен. Ошолорду алып келип, азыр эки котелун тең оңдоттук. 110 мегаватт берип аткан электроэнергия азыр 150дөн берип атат. Бүгүнкү күнү фильтрлерин дагы жаңылап, оңдоп, азыр ТЭЦти мэриянын карамагына өткөзүп бердик. 2 жылдан кийин, 3 жылдан кийин ТЭЦ толугу менен газга өтөт. Бүгүнкү күнү азыр Узбекстан менен Казакстан Россия менен 42 миллиард куб газга кол коюшту. Биз 1 миллиард минималдык түрдө, а так экономикабыз өсүп кетсе, 2 миллиард куб газ алганга чейин Газпром менен макулдашып, кол коюштук. Транзиттик трубабыздын мүмкүнчүлүктөрү чектелүү болгондуктан, 2 жылдын ичинде Казакстан аркылуу транзиттик жаңы чоң труба коюлган атат. Ошо коюлуп бүтөөрү менен 2 жылдан кийин биз газга өткөзөбүз. 2 жыл, 3 жылдын ичинде бизге бир 500 миллион кубка жакын газ керек толугу менен газга өткөзүп ийгенге. Бишкек Тяжэлектромашта котельный бар экен, турецкий бир бизнесмендер менен аны дагы газ менен иштеткенге. Анан ТЭЦ 2де дагы газ менен иштейт. Болгон коммуналдык котельныйлардын баары 14ү, мен жаңылып калсам, Айбек Жанышбекович колдоп коет, 14ү тең толугу менен газга өткөрүлдү. Бүгүнкү күнү котельный тараптан же ТЭЦ тараптан смогту көбөйтөт дегенге мен кошула албайм. Алар, наоборот, мурункуларга караганда кескин түрдө азайтты. Бирок 33%дан 40%га чейин бул эски машиналар. Дүйнөлүк практикаларды алсак, мына, Пекинде, Лондон шаарларында көбүнчөсү ошо газификацияга өткөндөн кийин ушу көмүр колдонуу запрет коюшуп, ушул маселелерди чечишиптир да. Биз дагы жок дегенде ушу 50 чакырым радиустагы Бишкекти газ менен обеспечение кылып туруп, көмүр колдонуу толук кандуу биз запретке койсок, буюрса, бул маселе чечилет го деп ойлойм да. Уруксат берсеңиз, ушул боюнча кошумчалап кетейин. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында 15 000 абонент газга кошулду бул жылы, бир жылдын ичинде. Анан кийин жанакы АТРдин алкагына биздин жалпысынан 104 откана болду. Ошол отканалардын 58и газга өткөрүлгөн. Бүгүнкү күндө 58 откана бизде газ менен жана 25 электроэнергия менен иштешет да. Анан бир откана буу менен иштейт. Ошондуктан биз көбүнчө отканаларды, азыр бизге өткөн, АТРдин алкагында өткөн отканаларды дагы газга өткөрүү боюнча иштерди ыкчам түрдө жүргүзүп атабыз. Себептен да ал жерде бизде дагы 19 кошумча откана бар. Анан кийин ТЭЦте жүргүзүлгөн ремонттун алкагында бизде дагы ушул выбростор азайды деген мына көрсөткүчтөр бар ал жерде дагы.